тил эң бир биз барктай турган, биз кадырлай турган түшүнүктөрдүн бири ушу эне тил. Эне тилсиз эл болбойт, эне тилсиз мамлекет болбойт. Эне тилин барктаган эл, эне тилин кадырлаган мамлекет, эл алардын келечеги такыр башкача болот. Эне тилди кастарлашыбыз керек, баркташыбыз керек, сүйүшүбүз керек. Эне тилсиз биз эч качан алдыга узап кете албайбыз.